Саламатсыздар балдар. Бүгін біз химиялық формула жана теңдеме боюнча эсептөөлөрдү улантабыз. Жогоруда маселенин шартына таандык схема берилген. Бул маселеде М затынын массасы канчага барабар? Мынакей схеманы жакшылап карайбыз. X плюс Y барабар Z плюс M болуп турат. Үстүндө массалары берилген. Жана 1 грамм Y калды деп калдыктагы берилген. Ошондуктан жакшылап карап, анан бул жерде кайсы законду колдонобуз? Туура, массанын сакталуу законун. Ал кандай айтылат? Реакцияга кирген заттардын массасы реакцияда пайда болгон продуктылардын массасынын суммасына барабар. Демек, жогорудагы массаларын жазып, теңдеме жазсак болот. 4 грамм плюс 10 грамм барабар 7 X грамм плюс 1 грамм. Бул теңдемеде 6 грамм болот. Демек, туура жооп Г 6 грамм. Кийинки тапшырма. Жогоруда реакциянын теңдемесинин схемасы берилген. Бул реакцияны өткөрүү үчүн 0,8 моль X заты жана 0,8 моль Y затын алышкан. Натыйжада 0,4 моль Z заты алынды. Ошондо X заты толук сарпталган жана 0,2 моль Y заты калды. Бул реакциянын теңдемесинде N, M жана G коэффициенттери тиешелүү канчага барабар? Бул жерде бул тапшырманы аткаруу үчүн силер билишиңер керек. Эгерде заттардын массасы сакталуу законунда реакция чейинки реагенттердин массасы менен продуктылардын массасы бирдей болсо, бул молдук санга таралбайт. Молдук санда ар кандай болушу мүмкүн. Эгерде кошулуу реакциясы болсо, тескерисинче молдук сан азаят, ал эми ажыроо реакция болгондо молдук сан көбөйөт. Демек, молдук сан менен анын реакциядагы коэффициенттерге тең болуш керек экен. Ошондой пропорция түзөбүз, же катыш түзөбүз. Бул мына X-тин молу, молдук саны, Y-тики, Z-тики жана алардын коэффициентине барабар болуш керек. Бул жерде биз унутпашыбыз керек, X заты 0,8 моль алынып атат, Y заты да ошончо, бирок Y затынан 0,6 моль эле реакцияга кирип, 0,2 моль калып атат. Демек, 0,8ден 0,2-ни алып салабыз, жана 0,6 молду алабыз. Эми ошол үстүндөгү формулага коюп көрсөк, анда 0,8 моль X, 0,6 моль Y, 0,4 моль Z барабар болот. Буларды кыскартсак, 2ге 0,4, 0,3 жана 0,2 болуп атат. Аны биз бүтүн сандарга айлантсак, анда 4, 3, 2 болуп калат. Демек, бул коэффициенттер N4, M3, G2. Туура жооп В. Кийинки тапшырма массалык үлүш деп аталат. Химияда массалык үлүш деген термин бар. Бул эмнени көрсөтөт? Мисалы үчүн, бир бүтүн нерсе бир деп эсептесек, анын ичиндеги бөлүктөрдү биз массалык үлүш менен өлчөйбүз. Көбүнчө ал жөн эле, эгерде бүтүн зат бир деп эсептесек, анда массалык үлүш 0,5, 0,3 бардыгы чогуу бир болот. А эгерде пайыз менен эсептесек, анда бир бүтүн заттыкын 100% деп алабыз. Ошондой эле мисалы эритмени алсак, эритмени билебиз биз суудан жана эриген заттан турат, же эриткичтен жана эриген заттан турат. Бул жерде биз эриген заттын үлүшүн таап алсак болот. Же болбосо молекуланы алсак, ал атомдордон турат. Атомдордун массалык үлүшүн тапсак болот. Кийинки тапшырма стехиометриялык курамдагы X элементинин оксидинин молекуласында бардыгы 4 атом бар.
Бул оксидтеги X элементинин массалык үлүшү 52%га барабар. Ушул оксидтин молдук массасы канчага барабар? Демек, биз бул формуланы жакшылап түзүп алышыбыз керек. Анткени бул жерде молекулада 4 атом бар деп турат. X элементи жана анын оксиди бар экенин. Демек, кийинки формула туура келет. XO3 бардыгы 4 атом болот. Пропорция түзөбүз. XO3 демек бүтүн заттын саны 100% болсо, анда X канча пайыз болот? 52% бизге белгилүү. Ошондуктан 100дөн 52-ни алып салсак 48% калат. Демек, кычкылтек 48% болсо, биз кычкылтекти атомдук массасы 16-га барабар экенин билесиңер. 16-ны 3-кө көбөйтсөк 48 болуп атат. Демек, 48% 48 граммга барабар болуп атат. 100% демек 100 граммга барабар. Демек, туура жооп Б. Ушуну менен биздин сабак аяктады. Силер өзүңөр тандаган окуу жайга ийгиликтүү өтүп кеткиле. Сак саламатта калгыла.